Alımlarımız bir kança sebeplerden alıp çıktı da, bir 8 sebep menen orozonu uaktılı toktatıp dursa olat. 8 sebep. Sebep menen. Birincisi adam saparda bolgon uçurda, jolooçuluk. Мурдунку мезгилде билесиздер, мына Кыргызда көчмөн калып болгондагы көчүүнү жакшы билебиз да. Бир сапарды жакшы билет адам. Төө менен, ат менен дегендей. Аны эми сапарга чыкканда сапардын өзүнүн кыйынчылыгы бар. Ошон үчүн сапарда Кудай жеңилдикти берген. Сапарга аттанып калганда адам орозосун токтотуп турса болот. Кыйынчылыгын эске ала берет. Эмне кыйынчылыктар бар? Ооз кайсыл жерден ооз ачат. Мусапарга белгисиз. Белгисиз жер болсо кайсыл жерден ал саарлык кылып ооз жабат. Мунусу да кыйынчылыкты жаратат. Андан кийин эми күндүн ысыгы болушу мүмкүн, суугу болушу мүмкүн. Ар түрдүү машакаттардан улам Алла Таала жеңилдик берген. Мындай бир кечиресиз, сапар дегенде эске түшүп атат да, талаш тартышта болуп калган, көрүп калган да. Илгери төө менен кыйынчылык менен жетип 90 км, 120 км сапар эсептелчү. Азыр эми машина менен зуу эткен жетип каласың, ямал сапар эмес да дегендер бар да. Албетте. Бирок ошол машина менен жүрсө деле эсептелет деп азыр. Бул шарият мындай да норманы койгон, ошол сапар, атайын сапар менен өтүп, бул 90 км ашкандан кийин мусапыр болуп атат. Кандай унаа болбосун? Кандай унаа болбосун, бул сапар болуп эсептелет. Эми шариятыбыз мындай айтып кеткен. Эгер сапар кыйынчылыксыз болсо, мына алыскы азыркы сиз айткандай биздин жаңы замандын шартында самолет деген бар, техника деген бар. Ушул жардам менен батарея жетип каласың да. Мындай учурларда эмне кылыш керек? Андай учурларда албетте сапар жеңил болсо, бул туткана жакшы. Ыктыяр берилет да. Ыктыяр берилет. Сапар татаал кыйынчылык болсо, мындай учурларда уруксат берилет. Экинчиси кайсыл себеп орозону калтырып турууга. Катуу ооруп себептүү адам калтырып турса болот. Мына бүгүнкү биздин темада, ошо эң негизги темасы, ушул жерге токтолгубуз келет. Адам ооруу себептүү орозу кармай албай, кармаганга күчү жетпесе, орозону токтотуп турууга Кудай уруксат берет. Аямын ухар, башка күндөрдү кармап берет. Оруу деле бир айыккан мезгилге чейин да айыгып кетет. Оорунун түрүнө карап болот эми албетте. Дары дармек кабыл алабы, кандай бир оорунун түрү болсо, айыккандан кийин орозосу улантып кетсе болот. Эгер айыгы орозонун ичинде болуп калса, орозонун ичинде улантып кетет. Эгер айыгы орозодон кийинки дагы узак мөөнөткө созулган ооруу болуп калса, анда оорусунан айыккандан кийин өзүнө күч топтолгандан кийин туруп берсе болот. Себептерин айтып атасыз ооругандын. Эми турмушта ар кандай да жугуштуу оору, вич менен ооругандар орозодо кандай кылыш керек? Албетте, эми жана жаман айтпай жакшылык дебей, адамдын башында ар нерсе болот. Ооруп калуу бул айып нерсе эмес, эми Алланын тагдыры сыноосу. Бирок ислам дини бардык жеңилдиктерди караганда, ооруп калган учурда эмне кылыш керек, ооруп калган үчүн дагы атайын алым үчүн дагы көңүл буруп, анын ибадат үчүн дагы көңүл бурганда, жана биз жогоруда айтып келе жаткандай, ооруп калган мезгилде башка күндөрдө орозону кармап берсе болот деген. Бул деле ошолордун катарына кирип кетет. Мына айтылгандай, жогоруда белгилеп кеткендей, бул орозодо ушул вич менен ооругандар айтып атпайбы, 12 сааттан ашык аралык дары ичип сакталыш керек деп. Ал сакталбаса, ал ошол вирус көтөрүлүп кетет деп. Шарият албетте мындай эмес, жеңилдиктерди карайт. Эгер ал ошол ооруп калган учурда дарынын мөөнөтү 12 сааттан алыс аралык сакталыш керек болгон болсо, анда орозону ошол убактылуу токтотуп турса болот. Эгер жолтоо болуп аткан болсо, кыйынчылык жаратып аткан болсо, орозону бүткөндөн кийин же болбосо азыр күндүн узак күндөрүнө 16 саат, 17 сааттык аралыкка туш келип атпайбы? Ал эми бизде кыш мезгилдери бар. Орозо 12 сааттын аралыгында болот. Ошондой мезгилдерде кармап берсе болот. Шарият боюнча ушундай деп жооп берет. Эми бул ооругандар ооруу эми улуу кичүү дебестен телеге тегиз келе берет экен да. Жаш балдар дагы бар деп атат. Эми жаш балагат жашына жете элек жаш балдар орозосун токтотуп турса болот. Себеби булар орозо фарз эмес. Эгер ооруп жаткан болсо, анда албетте бул оорусун токтотуп турса болот. Жаш балдарды балагат жашына жеткенге чейин ибадатка шыктандыруу үчүн исламда ата энеси намаз окутканды үйрөтүп, орозо тутканды үйрөтүп, жанагы түшкө чейин туттуруп, белек берип, же болбосо бир күн кармап кызыкканына жараша да, бир күн кармап, анан эки күн кармап, андан кийин токтотуп коюп, кандайга бул эми ата эненин тарбия максатына бере турган нерсе. А шариаттык норма боюнча бул фарз эмес. Фарз эмес болгондон кийин балагат жашына жетпегенде анда мажбурланбайт, милдетте тутасың деп. Алар дарысын улатканы жакшы. Эми балагат жашы канчадан болот?
Balagat yaşı erkek erkek kişi erkek baldar düşürgügön mezgilden baştap. Kız baldar ayız görögön mezgilden baştap şariatka jetip baştayt. Eger 11 12 yaşlarında oşunday neseler payda bolsa balагы жетип болосо. Жанагы аял заты кармабай калган учурда бар эмеспи? Ошол күндөрүн кийин кармап береби? Кийин кармап берет булар дагы. Бул 12 15 жашка жеткенден баштап толук балагатка жетип болуп эсептелет. Балагатка жетип калып, ошол вич менен ооруп калган балдар болгон болсо, булар ошол 12 сааттык аралыкты сактап, орозосун калтырып турса болот дагы. Кийин орозо бүткөндөн кийин булар gündüğün kısa mezgillerinde karmak versen. Kariyalarga kanday ya, bizim kasiyetçi kariyalar var diyeyim. Yemi, kariyalarga albette, bu yüzden siz cahşı estetik ettiniz, biz orozonu başka gündürge cildirip duru sebeplerinin üçüncüsü daloşul bolcu. Karılar depçi. Teren karılık. Bu bayağı karıp kalan adamlar karı atalar, karapalar karılığından ulam küçüğü kalbay, orozu tutalbayatsa, je orozu sevip orozu karmayalbayatsa, emdiki jili kayra ayıgıp geli orozosun karmak belge, ümiti jok bolup kalan karılar. Bular da orozosun orduna fidya berilet. Fidya degeni, bul jardının kursağın toygozu degen üçündüret. Fidyanın ölçümü bugün günde 1 kilogram 600 gram buğday, je anın narkı. Azır orozu bitirde emni berilip jatsa, oşonu ile berse olup. Ошол орто адамдар буудай эсеби менен башка адамды тамактандырат. Колунда баррак адамдар болгон болсо, бул мейиз менен же курман менен жарды адамдарды курсагын тойгозот. Бир күндө 1 кг 600 грамм буудай өлчөмүндө. Демек, ошентип карыган адамдарга орозосун ордуна фидя берсе болот. Эми орозону дагы токтотуп туруу боюнча себептердин төртүнчүсү бул кош бойлуулар. Ким алар? Кош бойлуу аялдардын булар ар кыл болот, мындай эми суроктор болот да эми башын бир айлык, эки айлык деп. Бул аябай суроолор көп. Негизи кош бойлуулуктун бардык процессинде орозо тутууга уруксат берилген. Бир ушуну түшүнүшүңүз керек да, кош бойлуу болгондо бул жанына дагы бир жанды көтөрүп жүрөт бул. Бул учурда шарият бул процессти жакшы билет. Ошондуктан муну түшүнүү менен уруксат берген. Кармабаганга. Кебилери эми күчүм жетет карбаймын дейт, сурок кичине болгон болсо. Ал эми өзүнүн ыктыяры, бирок албетте өзү врачтан, дарыгерден кеңештен өтүп, анан кармабай турууга уруксат берет. Бул кайра кийин сиз жана суроо бербедиңизби? Айыз аялдар айыз болуп калган учурда, андан кийин бала боюнда болуп калган мезгилде калып кеткен орозолорун кайра кармап берет. Кийинки башка мезгилдерде. Ал эми орозону дагы кечиктирип туруу, башка мезгилге жылдырып туруу боюнча дагы уруксат берилген учурлардын бешинчиси бул эмчек эмизүү. Бул мезгилде дагы аял киши чоң бир миссияны аткараткан болот да. Анда деле дарыгер менен кеңеш керек. Албетте дарыгер менен кеңешет. Баланын баягы өз алдынча болуп дагы бир кошумча тамакка аралашып калган мезгилдери болсо, анан албетте кармаса өзү билет. Бирок бала жаш мезгилинде эмизип калган учурда бала орозону токтотуп турганга уруксат берет жатыр элде. Андан кийин кеси бул ал ачкалыктан катуу ачкачылык. Катуу ачкачылык дегени ачкалык, сарылып дагы албай жеген кеч нерсе жок, ээ болсом дагы ифтарга дагы түзүк нерсе жок. Бул бир катуу ачкачылыктын айынан орозону калтырып турса болот деген. Тилекке кашабыз. Андай ачкачылык жок, барчылык. Бул дагы бир шарияттагы бар нерсе, аны дагы айтып коюшубуз керек. Анан ошону менен бирге жетинчиси бул жана биз жогоруда белгилеп кеткен этек кир келген мезгилде аялдар үзүрлүү болгон мезгилдеги орозо автоматтык түрдө өзү эле токтойт. Ал үзүрлүү бүткөндөн күндөн баштап орозосун улантып кетет. Ал эми калып кеткен орозолорду кийин тутуп берсе болот. Орозо кармаган адам орозо бүткөндөн кийин кандай сезимдер менен мен орозом толук кабыл болду деп билсе болобу мындай? Ооба. Биз мындай орозонун жалаң эле ачка жүрүш менен эмес да. Орозо бул ашказан менен эле орозо тутпастан дененин бардык мүчөлөрү менен орозо тутулат. Бул тил менен орозо тутулат. Бул аң сезим менен орозо тутулат. Бул эмне дегени? Орозо болгон мезгилде бирөөлөр менен чырдашпа, чатакташпа, бирөө сага чыр салса, сен айткан кечиресиз, мен орозо элем деп койгон дейт. Эмне үчүн? Ушул орозонун кабыл болушуна, орозонун соопторунун толук болушуна бул шарт түзөт, өбөлгө түзөт. Ошондуктан орозодо адам эмне кылыш керек?
bir бардык эрежени сактаган болсо, мындай өз эле сезим пайда болот да маанайы. Баягы көңүлү толуп, бейиштин майын чыгарып адам аткарганда бир жырга бес алып калат деп отуруп, кубанып, кубанып, анан чекесиздер деп чай ичиптим эле. Ошондой эле орозо бүткөндөн кийин да адам кадимкидей ошо орозосуна урушпай, талашпай, орозонун ичинде мындай бир жакшы амалдарды кылып, орозо тутуп чыккандан кийин өзүнчө бир жеңилдик болот. Анан айт намазына баратканда пайгамбарыбыз хадиске келди. Орозо 30 күндүк орозону бүтүрүп адамдар майданга келе жаткан мезгилде Алла Таала жасарат экен да. Бардык иш эрежеде иш берүүчүлөр адамдарды иштеткөндөн акысын берет акырында. Менин дагы орозодарларым орозосун тутуп келишти, сыйлык катары мен ушуну берип атам деп айтат экен да, ушул айт майрамында ушундай тартипте сүрөттөйт. Ошон сыңарындай 30 күндүк же канча күн орозо тутсак, орозону тутуп айт намазга баратканда маанайыбыз болот го. Мына ошол орозобуздун сыйлыгын алганы бараткандай майрамга барат экенбиз да, орозонун аркасы менен. Биз баратканда Кудай буюрса да айт намаздарда Кудай Тааланын бир рахматын, сыйлыгын алам деп, барыш керек экен. Шундай бир шанаңдап, сүйүнүп барыш керек да, бул майрам депчи. Ошон үчүн майрам деп берилген нерсе.